Аудитория, мол, аудиторияда 100% сыңар. Как раз ошону үйрөтөт. Эмнени кандай месседж бериш. Габаритовый мультимедиалык маалымат агенттиги медиа айдыңындагы кыйын телевизиондук ток-шоусунун алкагында 10-чу тренинг уюштуруп, өлкөнүн булуң бурчунан жергиликтүү кеңештин депутаттары, мугалим, жарандык активисттер жана жеке ишкерлер келди. Мен Баткен областынын Казамжай районунун Совет айыл өкмөтүнөн келдим. Менин кызматым Совет айыл өкмөтүнүн өкмөт башчысы болуп иштеймин. Бул жумушта аркаланыма 4-чү сазып болуп атат, 4 сазыптан бери иштейм. 2018 жылы өзүнүн айында үй бүлө тибиндеги балдар үйдө ачылган. Ушул ачылган үйдө зордук зомбулукка кабылган балдарды, анан турмушта оор кырдаалыкка кабылган балдарды кабыл алабыз. Азыркы күнгө чейин 85 баланы тарбиялап чыгарган болсок, азыркы күндө ушу 17 бала тарбияланды. Бул окутуучу иш-чаранын башкы максаты Кыргызстанда аялдардын саясий лидерлик сапаттарын өстүрүү жана эксперттик көз караштарын калыптандыруу болуп саналат. Тренингде маалыматты жайылтуу үчүн социалдык тармакты колдонуу, маалымат берүү техникасы, оратордук чеберчилик, журналисттер менен өз ара иштешүүнүн өзгөчөлүктөрү жөнүндө маалымат берилди. Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук университетинин журналистика жана коммуникация институтунун директору Ширин Костюк кыйынга окшогон долбоорлор элеттеги айымдарга өзгөчө шык бере турганын айтты. Бул кыйын долбоору ушул элеттеги жаратман, ушул элеттеги күжүрмөн, элеттеги ушул элеттин жашоосун сапатын көтөргөн социалдык керек болсо саясий, маданий, экономикалык абалын жакшыртууга салымын кошкон айымдар келиптир. Бул бизди сүйүндүрөт. Баягы элетте калып калып эле өздөрүнүн түйшүгүн өздөрү тартып, анан кийин баягы өздөрү менен өздөрү эле алып уруша бербей, ушундай тренингтерди өткөрүп, ошолорго кол кабыш кылып, ошолордун дагы билген билимине билим кошуп берип, билген баягы жашоодогу тажрыйбасына дагы бир жакшы жаңылыктарды киргизе турган абдан мыкты долбоор экен. Мен бул долбоорго биринчи жолу катышып атам тренер катары. Ушул ораторлук чеберчилик боюнча камеранын алдында кандай иштеш керек деген сессияларда иштеп чыктым. Жеке мага өзүмө абдан бир жакшынакай жылуу, жакшы ишти жасаган, анан жакшы ишке, чоң бир ишке, жаратман ишке ошонун бир учун тарткан, көмөктөшкөн команданын бир мүчөсү катары өзүмдү сезип чыктым. Бул долбоордун келечеги абдан кең. Себеп дегенде биз ушул 2 күндө ушундай долбоорлорго муктаждык бар экенин, ушул сессияларга муктаждык бар экенин, ушундай бир билимге дагы кошумча бир көндүмдөргө, кошумча дагы бир жакшы нерселерге, жаңылыктарга биздин элеттик айымдардын муктаждыгы зор экен, чоң экен. Демек, суроо талап болгондон кийин мындай долбоорлорду иштетишибиз керек. Ошол айымдарга көмөктөшүбүз керек. Гендердик маселелер боюнча эксперт Рима Султанова бүгүнкү күнгө чейин кыйындын тренингине катышкан 100дөн ашуун айымдар өз региондорунда ийгиликтерди жаратып жатканын баса белгиледи. Выпускница нашего тренинга «Кыйын», она, будучи депутатом местного кеңеша, стала поднимать тему о необходимости действий местного комитета против насилия в семье. И сегодня она является председателем. И как она говорит, именно на тренинге «Кыйын» я об этом узнала. До этого, к сожалению, я этой информацией не владела. «Кыйын» позволил узнать об этом, и сегодня я уже заявлена с этой тематикой, эту работу веду. А другие выпускницы тренинга «Кыйын», они больше говорят о том, что это был некий такой трамплин, дал большую мотивацию тому, чтобы мы могли дальше уже без особого страха участвовать на разного рода мероприятиях. Это конференции, это круглые столы, где мы уже, так скажем, этот барьер страха публичного выступления стали преломлять. И сегодня мы можем высказывать свою точку зрения независимо от аудитории, что тоже очень важно для заявленной внутри себя женщины-лидера. 3 күндүн жыйынтыгы менен бардык катышуучуларга сертификаттар тапшырылып, кыйын айымдар эфирден кийин өздөрүнүн эмоциялары менен бөлүштү. Тренинг биздин көзүбүздү ачты. Мен деле буга чейин ой билем деп, анткени тренингтерге буга чейин катышып келгем. Ой билем деген бизде баары бир сезим болот. Бирок бул жакка келгенде эч нерсе билбей, мен ошолордун баардыгын өздөштүрүп, тажрыйбамда пайдаланам деп
буга чейин берилген тетрадькадагы эч нерсе жазчу эмесмин, бирок азыр дептеримдин барактары да толуп калды да, баардыгы мага пайдалуу маалымат болду. Мисалы деп айта турган болсом, лидерлик сапатты жогорулатуу боюнча адам биринчиден эле өзүн түздөш керек. Өзү ошондой сапаттарды калыптандырыш керек. Башка бирөөгө үлгү болуш керек. Лидер деген кандай дегенде ошонун жүзүн көрсөтө турган айым болуш керек да. Мына ушу багыттагы мен көп нерселерди үйрөндүм. Кошумчалай кетсек, мындай жөрөлгө айымдардын потенциалын жогорулатуу менен саясий чөйрөгө аралашуусуна жол ачат.